Allah razı olsun barınızlardan. Oşa sizlerge men dagı bir razıçılığım var. Barınızlardan Allah Taala razı olsun. Ömürüңüzlerden oşol murda okuy albadık dep turup barınızlarında keyigenleriңizdер бар arаңыздарда. Biz jaş bolduq, okuганга niyetimiz бар эле okuy albadık dep. Mına meçitте şart түзүлүп атат экен, келебиz dep turup kelip, mına ilim aldыңızдар. Kuday talam ilimingizlerge bereke versin. Biz aytат го, kimde kim Kur'an'da tolluk jattasa, ata-enesine tacı kiygizet deydi. Narkı dünyada. İnşallah sizler adrep koldan kesince hareket kıldığınızlar, jaş emes sizler de, yaşlılar bir tak varıp kaldı. İnşallah sizler dağın ahirette ata-enеңizlerge tacı kiygizetler inşallah. Bizim maksatımız hoş oldu inşallah Kudayım bir tane. Sizler jaşmasanız da jat ayteleğinizler de, to'g'rimi? Adem koldan kesince hareket kıldığınızlar, inşallah oşa jattagan, oşa 1,5-2 parаңızдар менен inşallah Kudayım buyursa, Allah Taala'nın kazınası kenen ata-enеңizlerge inşallah tacı kiygizetsler narkı dünyaya barganda. Allah razı olsun barınızlardan. Rahmat. Жараткан Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбызга салават, саламдар болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Хайрукум ман таалламал Кур'ана ва алламаху" дейт. Силердин эң жакшыңар Куранды үйрөнүп, жана башка бирөөлөргө үйрөткөндөр дейт. Мына бул жерде bir жылдан ашык ушул жерге келип, убакыт бөлүп, Алланын сөзү болгон Куранды үйрөнүп, ошого амал кылганга аракет кылып, болгон күчүңүздөрдү жумшап аракет кылып атасыздар. Аллахым ошонун берекесин берген болсун. Чындыгында илим бул Алла үчүн алынат. Ошого амал кылынат Кудай буйрса. Жараткан Аллах Субханала Таала мындан дагы жакшы көбүрөөк илимге жетишкенге сиздер барыңыздарга насип кылсын. Илим алгандан эң бир жакшы жери Жами'ул Васая фид Дуnya фид Дин деген китепте айтат да, ибадат кылган адам бейиштен озуна келип, бейишке кирип атканда бейишке кире бер, жыргай бер дейт экен да. Илим окуган адам бейиштин озуна келгенде токто, каалаган адамыңа ортомчу бол, шафаатчы бол деп айтат экен. Бул дагы илимдин чоң бир фазилети болуп эсептелинет. Бирок илим алуу үчүн буга иштихат керек, аракет керек, буга сабырдуулук керек, ага каалоо керек, ага бир мүмкүнчүлүк керек. Мына ошолордун баардыгы бир мүмкүнчүлүк болуп аткандыктан сиздер бул жерге келип илим алып атасыздар да. Жараткан Алла Таала ошо зээниңиздерди илимге бекем кылсын. Куран жаттаган Курандарды унутпай эми кайталап жүрүш керек болот. Кайталап жүрүш керек. Анан эң негизгиси бизде шариятыбызда илим алууда бир эле илим эмес, ошол илим менен кошо адамдын адеп аклагы, анын кулк мүнөзү, анын пейили оңолуш керек. Анда алган билимден эч кандай пайда болбой калат. Эгер илим алып адамдын адеби жок болсо, бул мөмө бербеген дарак сыяктуу деп алымдар айткан да. Биз ошону чогуу алып кеткенге аракет кылалы. Сөзсүз түрдө адеп акылак бул биздин шариятыбызда биринчи орунда турган нерсе. Сиздер эми апаларсыздар, канча тарбия берип атасыздар, ошондуктан ушул жакта бизде сөзсүз түрдө диндин ошол жагы кошо алынып кетиш керек. Жараткан Аллах Субханала Таала илимиңиздерди зияда кылсын, пайдалуу кылсын, берекесин берсин. Мына бул жерде биздин устазалардан багы илим ала бериңиздер, багы сабак берип, ага үйрөтүп, кебилер тили келет, тили келбей калат. Ошондуктан багы бизде шариятта льгота бар. Сиз Куранды окуганыңызга сооп аласыз, окуй албай кыйналганыңызга дагы сооп берилет. Эки эсе да бизге, биз араб эмес болгондуктан, мына ошондуктан жараткан Алла Таала мына ушу биздин мечитибиздин башында турган Ниматулла устазыбызга Алла Таала ден соолук берсин, ишине ийгилик берсин. Эми байкы мечитти абад кылган кооз мунарасы эмес да, анага келген адамдар менен болот, сиздер менен болот. Сиздердин келгениңиздерге биз аябай кубанабыз. Илим алыңыздар, анан башкаларга берип атасыздар. Мына неберелер да илим баштап атат. Жараткан Алла Таала урпаңыздардан алымдарды, илимдүүлөрдү чыгарган болсун иншалла. Алла разы болсун.